Manas Eposun izildegen algaçkı Evropalık okumuştu, Vengir izildöötsü Dört Almaşı Kırgız jergesine eki jolu sayakat jasagan. Birinci sapары jönündö 730 барактан турган көлөмдүү китеп чыгарылган. Ал эми экинчи сапары жөнүндө көп маалымат жок болчу. 1906 жылдагы сапарында аялына кыргыздар жөнүндө жазган каттары бүгүн кыргыз жана орус тилинде китеп болуп чыгарылды. Китепти венгер окумуштуулары Иштван Шант менен Давид Шомфайи Кара жазган. Адегенде венгерче жаздык. Эми ошо венгер тилинен бүгүн Алатуу басмасынан Türk мемлекеттердин uyumunun demirçülüğü menen oşo kırgızça jana orusça kotormusu jarık körgünü jatat. Oşo beta çarına katış atarız. 1906 yılı Kırgızstan jergesine gelip izildegen Manastı jazıp ketken köp kırgızlarga, kazaktarga kızıktuu materyaldar, sürötter var. Men biz oyladık da oşo kezdegi Kırgızstan'dan Kırgızstan'ın turmuş tirçiliği kada saltır jönünde sizlerge de Kırgızların gözlerinde de kızık bolur dep ошондо тартуу кылып атасыз. Азия жүрөгүнөн келген каттар жана фотосүрөттөр китебинин кыргыз жана орус тилинде басылышынын салтанаттуу бетачарына президенттик администрациянын өкүлү, Венгриянын Кыргызстандагы элчиси, акын жазуучулар, коомдук ишмерлер, ошондой эле кол өнөрчүлөр катышты. Китепте Дёрт Алмашынын Кыргызстанга жасаган сапарында 15 жаштагы кыргыз баланы котормочу кылып Венгрияга алып кеткени, Манас эпосун кыргыз тилинен мажар тилине которгону, кыргыз элинин меймандостугу, уникалдуу тарыхый этнографиялык материалдар, ошондой эле анын саякат учурунда тарткан сүрөттөрү камтылган. Бул эмгекти ар бир кыргыз жараны окуусу зарылдайт котормочу Памирбек Казыбаев. Эми бул китепти өзүм İlimi popülerlik basımı olur sebzelikte. Yani şimdiden uçundan kitaplarım ben özüm bala gezimden de kızışçım da. Seyirgecek sayakat to, sayakatçılar neyse. Hani gönüncü kırgızlar cönünde kanday oydu ayet atıp. Çünkü şu men bayağı can dünümü cakında kitap oldu. Hani bu kırgız uçak keng peylik yani can dilimden cerdan beri atıp atıp. Hani eğer hem ne oydu oysa bizi de bu da peşke çeyin alıp para atıp. Çünkü şimdi kızık mersiyle var da. Dönümdürüge hoşkan zor sanım için. İstvan Şanta Mırza, Ministerlikten Arda Kramatası ben silanat, Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинин орун басары Түмөнбай Колдошов кыргыз мажар элинин достугун чыңдоого, кыргыз маданиятына кошкон салымы үчүн китептин авторларын министрликтин ардак баракчасы менен сыйлады. Эки окумушту, бирөөсү этнограф, бирөөсү филолог экен. Ошол эки окумушту Алмашинин изи менен деп атай Казакстанга, Кыргызстанга келип бир нече жылдан бери изилдеп жүрүп, ошол Алмашинин Караколдо жашап, кайсы үйдө жашагандыгын, анын турган деген кыргыздын бир азамат уулу ошол кишиге жардам берип турган Бердике уулу деген бир 15 жаштагы бала. Ошол Алмашы менен чогу Караколдон орус түзөм мектебин бүткөн бала. Венгрияда 3 жыл жашап, ошол жерден Манасты которуп тур. Азыр китепте жазылып атат, 72 гана сап сакталып калыптыр депчи, калганы бакта каршы сакталбай калган да. Мына ошолор жөнүндөгү китептер экен. Министрлик мындай колго алатырлык иштерге дайым кайдыгер эмеспиз. Китеп алгач венгер тилинде 2021 жылы чыгарылган. Дёрт Алмашынын туулган күнүнүн 155 жылдыгына карата кыргыз жана орус тилдеринде биринчи жолу басылып чыкты. Жазгүл Кудайбердиева, Нурсейит Анарколов, Пирамида. Thank you.